eşikte soğukan en örtünüp gözlerin alam ulan jaştedi. Uaktar zuğulap jorgaday köşede kalgan jolgaray köşede bozok bozbalay äke bolgan ay 93 pen 94 95 tereskende 96 jetim ayvастарынан кечкенде 98 тоуздар басталар кечкенде соң шахтар кайда мен сени сүйөм мен дагы эле сени сүйөм мен азыр жаштыгымдын асказосун айланып жүрөм Aylandım men özümü, özümü karan yüzgüden başlayayım senin sözümü, süzülüp baran yüzümü, yüzümde şirin, görmedim birin, sağ olsun. Ben bayağı da eskeri cürüm, gözlerim, bağacağı karamaca gözlerim, sen tarafa bayra gözlerim, kızgançtım ettim özgürüm. Eşikte soğukan en örtünüp gözlerim alam ulan jaştedi. Özümdü köper bitirim köperim. Çok çok sen içimin beni. Bol deni sağa tak işimin dedi. Ortamızda bolu verin neyini. Meniki üçün seniki tura evi. Kucakta açtım seyini. Sarsan ana patın yemin. Kursan da duygun değilim. Doğrum bir geleyim. Senin sözümü, sözümü baran yüzümü, yüzümden şirin, görmedim birim, sağ olsun. Ben bayağı da tezgeri cürüm, gözlerim, bağacağı karamutu gözlerim, sen tarafa hayra gözledim, saçlarım özgürüm, gömdürüm, dönkürüm, eşikte soğukam en örtünüm, gözlerim olam olam taştım. Салам достор, бул Солото YouTube каналы. Өзүңүздөр жакшы билгендей эле, азыркы тагда интернет тармагы ушунчалык өнүгүп өсүп жаткан учурда, алардын биринде азыркы учурда көпчүлүктүн кызыгуусун арттырып, көпчүлүктүн сүйүнүүчүлүгүн ээ болуп жаткан биздин кичинекей Жанек жанагы агасы Самат мырза менен бүгүн бизди коноктор. Саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Студиябыздан көргөнүңүзгө кубанычтабыз. Натыя тартып жогорутуп, эки тубашын ашып бергениңиздерге чоң рахмат. Алгач Жанек менен сиздер менен таанышалы, кайсыл жактын тургуну болосуздар дей келе. Музыка чөйрөсүндө качантан баштап аралашып баштадыңыздар деген суроого жооп алалы. Биз Талас областына караштуу Шекер айылында Чыңгыз Айтматовдун айылы. Шекер айылынан келдик. Ошо чакырганыңыздарга рахмат биринчиден. Музыкага негизи атам музыкант өзү. Анан кийин атаман кийин мен чыктым музыкант болуп. Бул Жанек кырда эле жүрчү үйдөн. Кырда эле жүрүп анан кийин ошол момент болуп калыптыр да, тартып чыгарды. Ошо менен көрүүчү көп болуп кетиптир. Жакшы. Жанек, анда жакында таанышалы. Анчанчы класста окуйсуң? Кайсы сабактарды мыкты окуйсуң? Кел, өзүң айтып берчү. Мен 4-нчү класста окуйм. Мен жакшы окуган сабактарым математика менен кыргыз тилин жакшы окуйм. Качандан баштап да ушундай чыгармаларды ырдап баштадың? Кызыгуу качан башталды? Негизи мен мурунда эле ырдачумун да. Акелерим менен ырдап ушинтип жүрө үйрөнгөн. Улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун дал ушул жерлештери менен отурганыбызга биз сыймыктанабыз. Ал жактан жөн адамдар чыкпайт деген ойдобуз. Анан кандай чыгармалар жүрөгүңө жакын эмнелерге азыр карап көрсөм сен менен теңдер мындай башка чыгармалар да ырдашат да азыр. Белек кимге жакпасын? Остор дүкөндөрү тармагынан жаңы жылдык акция. Мыкты Vivo смартфонун тандап, кепилденген жаңы жылдык белекке ээ болуңуз.
Белекке ноутбук, колонка, кулакчын, смартфон, дагы башка көптөгөн буюмдарды беребиз. Эң сонун жана эң башкысы уагында. Жаңы жылга карата салттуу түрдө белек үчүн Остор дүкөндөрүнө. Чоң жигиттердей болду, башка чагырларды да айтасың. Жүрөк ошол жакынбы? Аа, эле жакын. Кайсы ырылышчылар жагат көбүнчөсү? Ага. Ырларын билесиң, бирок аттарын анча билбей каласың. Жакшы. Самат мырза, айтсаңыз, негизи эле жаңы эки үйдүн канчанчысы? Талантка бай үй бүлө экенсиздер. Үйдө үч бир тууганбыз. Үч бир тууганын эң кенжеси ушул. Үчөө тең бала. Анан ошо байкем бар. Байкемден кийин мен менен кийин Жаныбек. Баарыңыздар музыкага басасыздар. Биз эки болуп музыкант болуп калдык да. Байкем тамадоодо иштеп атат азыр. Баары ошол жерде да, чыкпайбыз. А эмне үчүн Самат андай үй бүлөлүк баарыңар музыкага кызыксаңар, көбүрөөк ыр жаздырып, сахнага көбүрөөк аттанган жоксуздар? Билбейм, андай тоскоолдук деле болгон жок. Биякта Курункеевке бир жылга жетпеген убакытта окудум. Ага болбойт экен, өзүм музыкант болуп көнүп калдым. Кайрыла айылга барыш керек болуп калды. Демек айылда музыкант болуп иштейсизби? Көнүп калган жумушуңа кайрыла тартып турат экен да ошол жак. Демек Талас Казакстанга жакын. Казак бурулуштуубуздун ырларын ырдаганын көрүп калабыз. Көбүнчөсү бизде акын келсе ыр окутабыз, актер келсе анын тасмасы тууралуу сүйлөшөбүз, ал эми ырчы, ырчылыкка кызыккандар келсе көбүрөөк ырдатабыз. Гитараңызды колуңузга алыңыз, мына дагы бир чыгарма аркылуу. Чыгармалар негизи эле бул казакча жерде өтпөйсүңбү Жаныбек? Анан дагы алардын сөздөрүн баарын түшүнөсүңбү, эмне жөнүндө болуп атканын? Көбүлөрүн түшүнөм. Мисалы азыр кандай чыгарма ырдадың? Уакыт деген. Уакыт жөнүндө да. Уакыт өткөн сайын көп нерсени түшүнүп атабыз да. Мектепте да ушундай концерттерге жанагындай иш чараларга катышасыңбы? Жаныбек, сен жоондойларга жана үйдөн ырдайсыз. Мектептен ырдабай жүрөбүз экен да. Анан ошо кече жакында эле жолу эжекебиз эми ырдатабыз деп. Жакшы. А мисалы үчүн ыр тандап атканда дагы анча мынча жардам бересиздерби? Бул жашыңа туура келбей калат экен деген нерсе. Жок, андай жок. Андай чектөө деп ойлойм. Мисалы муну жатта деп койсоң, анан жаттагысы келбесе ал жаттабайт да, по-любому жаттабайт. Ошо менен өзү каалаган ырды ырдайт. Сүйүү жөнүндө көп ырдайт. Сүйүү темасын түшүнүп калган окшойсуң, э? Күлүп калат. А негизи эле ким менен жолуккуң келет, кимге ырчы болгуң келет, ошол боюнча айтып берсең жана уялбай көбүрөөк сүйлөп бересиң. Эми сен деген интернет жылдызына айланып атпайсыңбы? Кыргызстандан Бекбарбиевди ырчы болгум келет. Ого, андан башка да бар? Башка Мирбек Атабеков. А эмне ырчы болгуң келет? Башка кесип эмнеси болсоң? Же ырчылар жакшы, азыраак таанылышабы, жыз болушабы? Көрүп таанылат, жыз болуп кетет. Хай-ай-ай, хай-ай. Yeah.
Интернетте жанантип видео тарап кетпеди. Ошол малда кимден көбүнчө реакция болду, кимдерден баягы жакшы сөздөр дегендей. Атына мен келди. Атынам алыс, азыр Москвада болчу. Ошо Москвадан эле тайылдын группасына бирөө жөнөттүр. Ошодон эле атам жөнөттү. Мага жөнөттү. Аңгараса эле ошол көбөйүп кеттир, плазма отур. Эй, анан кийин айылда жатсак эле лайкем чалып калды, силерди чакырып атат Бишкекке деп. Биз такыр ойлобуз, аны чакырып калат, биз барабыз депчи. Демек бул да болсо акырындык менен э. Атениңиздер ал жакта иштешет. Иштешет, жакында эле кетишти. Демек жаңы апамды сагынып аткан кезиңде. Ооба. Видеонун эми иштерди ким кылып атат? Иштерди өзүм эле кылам. Бүт барын. Кандай иштер кыласың өзү? Үйдөн. Үй жыйнайсың. Ай, жанекти көрүп үй жыйнатпай көрүп ырдатыңыздар. Келиңиз да бир ырдайлы. Сүрөтүң гана көлдүн жээгин бойлогон ар бир мүнөт мени сүйүп мени ойлогон сүрөтүң гана Сонун чыгарма. Негизи эле буну көпчүлүк айтышат, аябай оор чыгармалардын бири депчи. Анткени агабыз дагы оңой чыгармаларды ырдай бербейт. Анан алдыда дагы кандай пландар болот атпа? Көрүүчү көбүрөөк көрүп баштагандан кийин башка жактарында эшиктери ачылып, кой дагы көбүрөөк контент жараталы, дагы көбүрөөк ырдап элге жайылталы деген дагы пландар болот атабы? Эй, буюрса аракет кылып атабыз. Ушу жаңы эле студиядан келе атканбыз. Барып ырдатып көрүп. Баштадык. Баштадык. Жакшы. А кандай болду? Окшоштубу жана? Кандай экен студиядан багыр түшүргөн? Студиядан көзөрлөр менен топтоп, кесип, ушинтип жасады. Кайсылардан баштадың? Байландым дегендей. Байландым. Бардыгы сонун. Эми буюрса ырдап жалаң гана бешке чыгасың деген ойдобуз. Алдыда дагы кыялдарың менен бөлүшөлү. Ырдагандан башка да эмнеге кызыгасың? Кес бош убактымда футбол ойнойм. Болуп алсам.
Bugün de kazan var kalırlı tatkamız. Aa, ondan giyin böylese. Tağı da olsa biz seni güteğilse, köpte gönürlerdir de internet tarmağına çıkıyor. Anan klasıştar tarafından da kanda sözler de olatasın. Ay, kıyın tırbaysın, jane sen sorunları da tırbaysın, bolca. O sen köy yazık, klasıştarın mecekeyim dastar. Son, demek açılba jatkanı sandıktağı önördü dağı ege tartılap jatastar. Жаш болса дагы мынакей өзүн сүйлөгөн ордунда мыкты иниңиздер бар экен, сыймыктансаңыздар болот. Майктын соңунда жалпы класстарга, эжелерге саламдар жолдойлу. Айрыкча класс жетекчиңе кабыл болсун. Классташтарым, эжеке, сиздерге салам жолдойм. Ана албетте ата-энеңизге. Жана дагы ата-энеме салам жолдойм. Оо, мазамасыз. Саламат мырза, сиздерге чоң рахмат, бар болуңуздар дейли. Буйруса, дагы ушул Жанибектин дагы да болсо чыгармаларын эрге тартуулаганга биз көпүрө болуп берге даярбыз. Дагы да күтөбүз. Чоң рахмат. Эске түштү баягы күндөр. Эске түштү баягы